Ассалому алейкум, каналдын катталуучулары жана арашан сүйүүчүлөр! Мына, сиздердин назарыңыздарга жакшы ургачы арашан козулар. Козу да же токтубу? Козулар. Ал эмне, токтубу? Ал эки тиш. Бир эки тиш бар экен, калгандары ба. Бою 90. Эки тиштин бою 90 экен. Кулакчы? Кулак 20 плюс. Могу экен, 20 плюс экен. Калгандары баары козулар дейт. Козулар кулактары канчадан канчага чейин? 20. Экөөнү 19 кылган. Экөөнүн кулагы 19, калганын баары 20 дейт, туугандар. Цвет десеңер, цвет бир кара бар экен, калганы полный светло рыжий. Ким арашан кой кылам десе, жакшы, мына бир коро десе, линия корабль дедиңиз, а? Мына үчөөнү, мына светлый үчөө корабль. Үч светлый корабль. Белый стреланыкы экөө. Белый стреладан экөө. Анан мунуна Улук байке берет ошону. Караныкын, э? Кара менен ак. Булардын баасын канча деп коебуз? Олар 1000 доллардан. Болору 1000 доллардан дейт. Дарек каякта болот булар? Бишкек. Бишкек кайсы жеринде? Калыс Ордо. Калыс Ордо, Улук үйүндө экен да. Ооба. Ат буларды кимге керек болсо, мына хозяин номерин жана да тарткан бир козуларды, аларды экөө бир кишиники экен. Буларды дагы 1000 доллардан дейт. Азыр описанияга номерин калтырам, кимге кызык болсо, чалып байланышасыздар. 706. Номер 0706. 316. 316. 180. 180. Атыңыз? Нурдин. Нурдин байкеге чалып байланышыңыздар. Мына хозяин номери.